Ассаламу алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр, айрыкча машина сүйүүчүлөр, машина алуучулар. Кандай машина алыш керек? Ушул машинанын эмне болгонун ким билет? Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Эмне машина экенин, менимче, билдиңиздер. Nexia автоунаасы. Мына ушулардын ушинтип лонжерондору кетип калат. Караңыздар. Буну оңдоп жасашкан, бирок көңүлдөгүдөй болгон эмес. Мынакей. Ал эми буну тартканыбыздан себеп, машина алып жатканда, урматтуу биздин көрүүчүлөр, машинанын, айрыкча Нексиянын эң назик жери ушул жери болот десек болот. Ушул жерин карап көрүп алышыңыздар керек. Бирок бул жери крылонун ичинде болгон үчүн жакшы билинбейт. Андыктан эмне кылышыбыз керек? Кантип көрүшүбүз керек? Мынакей, караңыздар. Жакшы жасалган эмес. Ал эми биз буну ушуну жасайбыз азыр. Сонун кылып жасайбыз. Буюрса, бүткөндөн кийин аны да тартып чыгарабыз. Ага чейин бизге катталыңыздар. Башкалар менен бөлүшүп, лайктан басканды унутпаңыздар. Ал эми ушундай машинаны алып жаткандар болсо, машинаны өчүрүп туруп алдына монтип өтөсүздөр. Ал эми бир адам рулду оңго солго бурганда, мына ушул жерде крылолор алды, мындайча айтканда, эки жака монтип ойнобой туруш керек. Жакшы турган. Анан бул жерде монтип келип карашыңыздар керек, мындай кычык жерлерине. Ошол машиналарды алсаңыздар, абалы жакшы болгон болот. Андыктан машина алып жатканда, Nexia алып жатсаңыздар, ушул жерин караңыздар, урматтуу көрүүчүлөр.